Салам алейкум, достор! Мен сиздерге алгачкы жолу ушул Трон сайт боюнча маалымат берген болчумун. Бир ай болуп калды, бир айдан ашты деле болуш керек менин оюмча. Ушул Трон сайттын расмий иштеп жатканы боюнча маалымат бул сайттан алынды. Бул расмий документи десек дагы болот. Домендин ачылганына 4 жыл болуптур, ошол боюнча жазылып турат бул жерге. Жана 4 жылдан бери уже жакшы иштеп келет. Бизге берилген документтердин арасында дагы бул нерсе тастыкталган болчу. Бул сайт кайсыл эле деп турсаңыздар, бул деген Трон эфир ETH деген, trheth.com деген сайт болчу. Буга кирейли. Буга киргенден кийин негедир башка трондордон мага ушул жакын болду, ушул жагып атат. Мынакей, регистрация болуп кирип алгыңыздардан кийин сиздер күнүнө мына трейдинг деген жерден бонус алып турушуңуздар керек. Мен азыр эле алып таштадым. Бонус дегенде кандай болот? Бул жерге өзү прибыльдар түшүп турат, ошону «Получить» дегенди басып алып турушубуз керек. Мынакей, күнүмкү түшкөн прибыльдар бул жерде көрүнүп турат. Андан сырткары «Мой» деген жерден «Перевод на базовый» ду басам дагы, мына 6346ны бу жазам да. Бул жерге паролду жазабыз да, анан «Подтверждать» дегенди басабыз. Эми главный жака келели. «Дома» деген жерде, «Снятие» деген жерден биз 50 трон чыгарып алсак болот экен. Мен күнүнө ушундай 50 трон, 48, 49 трон чыгарып атам. Азыр чыгарып, кошелегиме түшкөнүн көрсөтүп берем. Мынакей, адресибизди жазабыз, кайсыл адреске түшүш керек. Мен мисалы Binance биржадагы адресин жаздым бул жерге. «Подтверждать» дегенди басабыз. Кайра буяка кире турган болсок, мына жери ноль болуп калды. Азыр эми биржага кирем, түшкөн түшпөгөнүн көрсөтүп берейин. Мынакей, достор, 50,6 трон, 3 доллар экен азыркы учурда ценасы, кошелегиме келип түштү.